Нуракага бош ийесиздер, эй, Нурака айткан кыласыздар. Эртең пустой машина тургузбаңыз. Машина менен эртең 45 келет. Бардыгы айтылат. Аралаш болсун. Ошол через классикалык костюмдөр ушулар колдонуш керек. Ошондо бул сизди уга турган бул жак шайландыбы? Сүйлөшүп, график түзүп ыргытып коет бизге. Э, тазалыкка ham бирөөнү коюңуздар, эй, тазалап турсун. Жазып туруп булар койсоңор, булар айыл баштап коомго таштап. Кандай кылса болот? Болбойт. Азыр эми Бул али келе элек. Ошол График кылыш керек. Графикти бузган айылга дагы ачыгын айтып жөнөтүп бердилер. Э, ошону жөнөтө алабызбы айылга? Жөнөтүшкө. Сиз старший болдуңузбу? Мен таап берем сизге стукач болуп ошондо. Ооба. Жөнөтө аласызбы? Кайтарабыз. Болду, кайтарабыз. Тарттым, группалар өтүп коебуз. Группалар ыргытабыз. Ооба. Все, болду анда. Кайттыкпы? Айылдаштар, мына жердеги сезонный боло турган Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн алдына, базарга кечээ аким тыюу салып коюп, кечээ бүт милициялар помду дейби, полный отделениядан бүт баардыгын бул жака жөнөтүп, кечээ келип жаап койгон экен полный. А бүгүн айыл өкмөт элдин талабын талашып, элге эскертүү берели, эл менен сүйлөшөлү, эгер эл тартипти бузбаса, иштей берсин 2 айлык эле деп, акимдин өзү менен жана өкмөттө сүйлөшүп болуп, бүт айыл башчыларды чакырып, өкмөт мына Ак Булактан келатканда мына жака, мына ушул тарапка гана соода эки катар, нарактан бир катар, бул жактан бир катар, эки катар машиналарды коюп соода кыла турган болдуңуздар. Алармандар, машиналарды башка жака коюп келе турган болдуңуздар. Мына круговойдун айланасы бул жак, анан бул жак туристтерге бул жак ачык болуш керек, помех бербешибиз керек, пробка болбош керек. Кечээ аким өзү келип ушул жерде пробкада туруптур. Мына жака дагы катарынан коюп соода кыла берсеңиздер болот экен. Мына ушул жака дагы, мына ушул жака уруксат берди. Анан мына ушул жака эртең батпай калганыңыздарда бул жака түшөсүздөр. Бул жака, анан мына ушул бул жака койгонго уруксат, тыюу салынды тазалыкка. Анан график түзүлөт экен, графикти бузуп келгендерге штраф салына турган болду. Ушундай, айылдаштар, билбеппин, укпаппын дебеңиздер. Эртең бир нерсе болсо, мен сөгүш угуп калышым мүмкүн. Эскертүү катары кабыл алыңыздар ушул видеону. График бүт даярдалганда группага таштайбыз.